Özü мындай ыймандуу жакшы адамдын 5 белгиси бар дейт да. Ошонун биринчиси туура ишеним. Эгер де жүрөктө туура ишеним болсо адам туура иштерилат экен, туура эмес ишеним болсо туура эмес иштерилат экен. Эмне үчүн казино курабыз деп атат? Казино пайда бар деген туура эмес ишеним бар да. Чынчына келгенде казинонун бир пайдасы болсо 1000 зыяны бар. Адам арак ичет, бир аз рахатын алат, бирок бул дүйнө акырет зыян аябай көп да, акылына, рухуна, кадырына, үй бүлөдөгү мамилесине. Анан ошол биринчи туура ишеним, экинчиси эле бакубат дене. Мына жерде таксырлар турат. Жаратканга бакубат адам сүйкүмдүүрөөк болот, туурабы? Денеси күчтүү адам. Интеллектуалдык жактан, руханий жактан, физикалык жактан өнүгүш керек да адам. Ошон үчүн биз балким азыр роботторду курган өлкө боло албайбыз жакын арада. Балким биз Марска коно албайбыз, бирок спорт державасы болсок болот. Чынчына келгенде биздин балдардын духу бар го. Айтат, Москвада дейт. Күндүз кеч иштейт дейт. Түндө саат 11:00 келип алып, бирге чейин машыгат дейт. Эшикте анда дагы залда эмес дейт. Анан бир чемпионат болгондо жанагындай капуста тиги буларды салат кылат жеп алып барып дейт. Ошол жерде залда аябай күчтүү тамак жеп машыккандар жеңип келет дейт. Кыргыздын балдарычы. Биздин ар жагыбызда бар бир баатырлык сыпаттар. Анан мен да билет элем, ушул Шамалды Сай спорт жагынан жакшы боксёрлору күчтүү, азыр алыш күрөштөн дагы деп атасыздар. Мына караңыздар, стадионго келдик. Мен тилегим, кыялым ушул, Кыргызстанда бүт стадиондор аябай жогорку стандартта болуш керек да. Мисалы Америкада окугамын, Германияда жүрдүм. Максат ажыга көз барганбыз. Германияда аялы деле, эркеги деле эрке менен чуркайт. Спорт залдарына барсаң, стадиондоруна барсаң аябай жагымдуу да. Анан бизде өкүнүчтүүсү спорт залдар деле, анан стадиондор деле жакшы жерлер бар, бирок адамдар ичине кирбейт, көп машыкпайт. Мындай баскандарын көрөсүң, бирок туруктуу машыккандар жок да. Ошого бир Кыргызстанды спорт державасы кылбайлыбы? Мисалы аталар деле, апалар деле, карыган кемпир чалдар деле чуркасын, бассын, ошону кийкилер көрүп өрнөк алат. Анан баарыбыз эле той топур жагынан алдыга чыгып кеттик, кой соймой жагынан. Бул бир, экинчиден мага бирөө айтты эле, эмне үчүн азыр оор көп дейт да? Мисалы бабалар дейт, аябай сонун тамактарды жейт эле дейт. Күчтүү күч тамактарды жейт эле, бирок ошондон да экиси иштейт эле, кыймылдайт эле да, ат минет болчу, отун ташыйт эле, үйдө отурбайт эле. Азыр тамак ошондой эле жейбиз, бирок кыймыл азайып кетти дейт да. Биз бала кезде жок дегенде чуркап барып, Москвадан Кыргызстанга, Кыргызстандан Москвага мынтип бурайт элек. Азыр пультто отуруп калдык. Көлдө Тоң району жакшы ойнойт экен. Футболду эми билесиздер, каякта жакшы ойнойт. Ошого сураныч, сиздерге таказа тапшырма. Ошо спортту популяризация кыла бериңиздер. Анан биз бир кезде келели дагы, оңдолуп калса ачып кетели, ушул жерде спорт державасы деген проектти баштайлы. Ошого Кудай колдосун. Чоң рахмат. Ассалому алейкум, урматтуу жогорку кеңештин депутаттары, Нуржигит Кадырбекович, Замир Бакеевич өзүбүздүн силерге ыраазычылык билдиребиз жаштардын атынан. Ушунча Шамалды Сайды эмне кылбай келип көзүңөр көрүп отурасыңар, мына биздин стадиондун акыбалын. Бизде стадион өтө союз маалында курулган. Бул жерде футбол аянтчасы да бар и баскетбольный площадкасы бар бул жакта. Бул жакта волейбол ойной турган площадка бар. Бүт условия бар, только ушу ремонт жок. Ушул жерди ремонтуна жардам берип, ушу карап эмне кылып берсеңер аябай жакшы болот эле. Мына жаштар колдоп келип отурушат. Мына футболисттер бар, волейбол ойногондор, балдар бар. Ошо сиздерге чоң рахмат, ушунчалык келип биздин үнүбүздү угуп келип ушул жер менен таанышып кеткендерге. Ушу жогорку кеңештин депутаттарына ыраазычылык билдиребиз. Ушу келип биздин көйгөйдү угуп положениясы түшүнүп атканына. Стадион 60-жылы курулган болсо ошондон бери реконструкция боло элек да. Анан Шамалды Сайдын элинин официальный жашоочулары 13 000 калкы бар. Анан кийин 7 Гүлжигит Кадырбекович айткандай жолдун жээгиндебиз, суунун жээгиндебиз. Келчү адамдар көп, мероприятие өткүзсөң шарт жок да бизде мероприятие өткүзгөнүчү. Кошуна айылдар келет. Эми ушунча элге талабына ушу стадионду оңдоп берсе, азыр спорт жаштардын спортко кызыгуусу өтө күч алууда, күн сайын күч алууда. Ошого поддержка кылып стадионубузду оңдоп берсе, беговой дорожка, баскетбольный площадка, футбольный площадка, условия кылып душ буштарды коюп навес коюп берсе зрительский, абдан сонун болот эле. Ушу биздин элдин көйгөйү ушул, Шамалды Сайдын жаштарынын дагы кайрылуусу ушу да. Кыргызстандын биринчи лигасында ойноп калат. Куда кааласа биринчи лигаларда чыгат жаш балдарчы. Шарт жок да болгон бизде. Рахмат чоң. Ошол 70-жылдары ушул кичине төшөлүп башталган мынгу газон, анан
бул жерди толук мындай шартта кылынбаганда бир аз эле чымап келип басып койгон. Бул чымдарда эле түйү шагал болгондуктан бул чымдар өсүп кете албайт да. Бул жерде тренировка болгон малдарда жок болуп кетет. Эч нерсе калбай бул чаң кетет да. Чаң көтөрүлүп кетет. Бирок ушундай шартта болсо деле балдар тренировка кылышат. Азыр Таш Көмүр шаарынын командасында биринчи лигада балдар ойношот. Жанында жаш балдар өспүрүмдөр командасында ойношот. Юношский лигаларында эми ошол стадиондорду эгерде шарт түзүп оңдоп алсак өзүбүздө деле бир эле берде жаштар эмес, чоңдор деле азыр кызыгып минилерде ойношуп атыр. Ошолор деле миниден тажашып эрте жаздан ал жер бир аз көгөрүп жашынакай болуп калды. Ошол маалда баардыгы ушул жерге келип ойношот. Возрастка карабайт, агранч дебейт, 40-тан өткөн жогорукулар деле келип ойношот да. Эми ошону бизге ушунча жылдан бери эч ким карабай келген бул стадиондо. Эми ошону бир карап берсе, ушул маселени көтөрүп, бир проект түзүп, ушуну оңдоп берсе, бир эле футболисттерге эмес, бул жерде боксёрлорго, бардык эми спортко кызыккандарга жакшы болмок да бул жердечи. Салам достор, сиздерге эң акыркы үлгүдөгү заманбап смарт шакекче тесмесин, тагыр айтканда акылдуу тесмени сунуштайбыз. Келиңиздер, жакынырактан таанышып көрөлү. Шакекче бармак үчүн ыңгайлуу жасалгаланган. Ошол эле кезде ар кандай түстөрү бар жана дизайны эң мыкты үлгүдө жасалгаланган. Тесменин кутусунда болсо USB кабель жана зарядоочу куту бар. Bluetooth аркылуу атайын тиркеменин жардамы менен иштейт. Тесменин интерфейсинде саат жана Bluetooth байланта маалыматы көрүнүп турат. Ар бир тесме тарткан сайын тиркемеден көрүнүп турат. Ошол эле кезде 33 жолу тартканда 1, 66 жолу тартканда 1 жана 99'га жеткенде 1 вибрация болуп сизге эскертүү келип турат. Андан сырткары бүгүн канча зикир тарттыңыз аны көрсөтүп турат. Ошол эле кезде тесменин интерфейсин оодарып алсаңыз болот. Мындан сырткары тиркеме намаздын убактыларын жана кыбланын координатын көрсөтүп берет. Смарт тесмеси ибадатыңыз үчүн эң эле ыңгайлуу.